Жоқ дегенде bir sutка толық dinмен жашайын деп hareket кылып көрөйүнчү, урматтуу bir тууган. Bir sutka эле рахатын табасың. Биз Меккада жүргөндө устазы Шейх Тарык Сайдар айтат, мындай кылабыз дейт. Ар бир кыймыл аракет кылганда, ошол кыймыл аракетти ниет түздөйбүз дейт. Эртең менен туруп атканда, кетип атканда, оң буттан баштаган сүннөттө оң буттан баштайбыз дейт да. Оң бут менен кирип чыкканда сол бут менен чыгабыз деп, ошону аракет кылабыз дейт. Ана олтуруп атканда эмне үчүн олтурам, эс алып, рахат алып, ошондон күч топтоп, кайра күч менен турам деген ниет менен отурам мен дейт. Ана олтуруп туруп суу ичейин дегенде, суу ичип, азыгымды ошону менен кандырып, мен күч алып, ошону менен бала чакамы адал эмгек менен мен багайын деген. Ар бир кыймыл аракетке ниет кылган үйрөнө турган болсок дейт, ошондо биз жашоо оңолот дейт, урматтуу bir. Келгиле, бүгүн баштайлыкчы мынакей. Толук мусулманча ар бир ишиме ниет менен жашаганды үйрөнөм деп аракет кылып көрөйүнчү, урматтуу bir тууганым. Эгерде bir күндө оңдой алган болсок, анда bir жуманы оңдой алабыз. Эгерде bir жуманы оңдой алсак, анда bir жылды оңдой алабыз да. Эгерде bir жылды оңдой алсак, анда bir өмүр оңдой алабыз.